Эже кандайсыз? Жакшысызбы? Кандай жаттыңыз бүгүн? Жакшы жаттыңызбы? Ош облусунун тургуну Диляра Мусманова көп жылдан бери жүрөгү ооруп, толтоо тосмолорунун жетишсиздиги менен кыйналып келген. 10 күн мурда ага Бишкектеги жүрөк хирургиясы жана органдарды алмаштыруу илим изилдөө институтунун дарыгерлери тарабынан Япониянын кардиохирургу Азакинин тажрыйбасындагы өзгөчө операция жасалды. Учурда бейтаптын абалы жакшы, жашоосун узарткан ак халатчандарга ал ыраазы. Менге аортальный клапан коюш керек эди деп айтышты. Келген врач операция кылып ичиме ачканда ошо клапанды өзүнүн кайтадан ремонт кылып, жана пластик операция аткарып, мени яна хаятка кайтарып койду. Мен өтө кубанычтаман. Ярык күндү көргөнүмгө кубанычтаман. Давленияларым нормага түшүп калды. Тажрыйбалуу жеңил колдоо хирург Мамытбек Акылбековдун айтымында операциянын уникалдуулугу мурдагыдай жүрөктүн толтоо клапандарына жасалма мүчө коюлбастан, оорулуунун өзүнүн жүрөгүнүн сыртында жайгашкан жалбыракча кесилип алынып, толтоо капкактарынын жабыркаган жерлерине чеберчилик менен тигилүүсүндө. Ошондой эле бейтап операция аяктагандан соң канды суюлтуучу дарыларды үзгүлтүксүз ичип убара болбойт. Жасалма мүчө жасатууга да каражаты коробойт. Азаки ойлоп тапкан бул операция чет өлкөлөрдө бери дегенде эле $10.000 жасалат. Өзүнүн перикардынан клапан жасалат, створкалар жасалат. Мындан 10 жыл мурда япон хирургу Азаки деген хирург жасалган. Кыргызстанда болсо акыркы могул ушул эле жылы жаш балдарга жасалды биздин клиникада. Азыр эми бул операция биринчи жолу чоң бейтапка жасалып атат. Эгер жүрөктүн толтоо тосмолорунда көйгөй бар болсо, кан туура багытта айланбай калат жана органдарга кычкылтек да жетиштүү деңгээлде берилбей кооптуу абал жаралат. Андыктан оорулуу адам өз убактысында дарыланып, байлык болгон ден соолугун баркташы керектигин өмүр сакчылары эскертишет. Послеоперационный пациент после операции Азаки. Жүрөк хирургиясы жана органдарды алмаштыруу институтунда дүйнөдө жасалуучу операциялардын 80% жасалат. Мурда бир жылда жүрөк оорусунан жабыркаган 250 адамга операция жасалса, учурда алардын саны 700гө жетти. Кыял Шаршеева, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.